Göçö boylu toktotulgan unaalar автотыгындын пайда болушуна себеп болгон көрүнүштөрдүн бири. Мындан улам жол оңдолуп жаткан учурда имарат кеңселердин тушунда бетондон тосмолор коюлуп, унаа токтотууга бөгөт коюлган. Бирок автоунаа ээлери аны буйтап өтүүнүн жолун оңой эле тапты. Жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жер аркылуу кирип жатышат. Парковка бул убактылуу токтотуучу жай 4,5 метрден жогору болуш керек. Бияктын биз ченегенде 4,5 метрга чыкпайт. Арт машинанын арткы жагы баягы жолго чыгып калат. Жолго чыгып калганда ошол жактан кууш болуп башка айдоочуларга баягы жол тыгынын жаратат. Имарат, кеңселер, тамактануучу жайлар, калк көп кайрылган мекемелер унаа токтотуучу жай үчүн өзүнчө орундук даярдашы зарыл. Ал эми жолдун бою шаардын муниципалдык менчиги болуп эсептелет. Жашыл зонадан кийин мына ирригация болот, андан кийин биз жөө жүргүнчүлөргө пешеходко биз орун калтырыш керек. Ошолордун орнун албаш керекпиз да. Айрым мына ошол биз мыналарды көтөргөндөн кийин айрым бизнес өкүлдөрү келишип, аябагандай нааразычылыгын билдиришип, мына биз стоянка болчу, бияк мындай болуш керек, бирок кандай болбош керек да. Мисал катары мына бир бизнестин өкүлү ушул жакта салганда баардыгын пландаганда, биз муну реконструкция кылганда бордюрдун көтөргөндө булардын бизнесине эч бир тоскоолдук даже эчтеке болгон жок да. Ач көздөнбөстөн ошол элдердин өздөрү иштей турган өздөрүн кардарлардын кандай кылып токтойт, машинелерин кандай кылсын, баарын бүт салып атканда эле калтырып кетишкен да. Ушул жеринде булардын парковкалары бар, астында подземный паркингдери бар. Бул елочка болуп туруп атпайбы? Бул елочка болуп туруп-туруп кайра чыгаар да, артында келаткан машинага тоскоол болуп атат. Жол коопсуздугунун эрежелери боюнча ар бир мекеме өзүнө парковочный зона жасаш керек. Парковкадан кирип чыкканда дагы кайсыл жерде болбосун оң тарапты көздөй кетиш керек машиналар. Сол тарапка чыкпаш керек. Ал сол тарапка чыгабыз дегенде ал жерден баягы аварийный ситуациялар болот да. Байсуу кафесиники ичинде мынакей азыр биз турабыз. Карасаңыздар, место бар. Бирок ал жерде деген баягы жайкы отурганга кафе кылып койгон. Хотя ошол жерди парковка кылып койшуса деле болмок. Мындан ары көчөнү жашылдандырууда ар ким өзү каалаган көчөттү отургуза албайт. Баары окшош болушу зарыл. Бак тиккиси келгендер мэриянын жашыл чарба ишканасы менен кеңешип койгону оң. Биздин шаарда бактын отургузунун өзүнүн бир концепциясын эме кылышыбыз керек. Туш келди бактарды отургузбашыбыз керек. Ошондой тапшырма болгондо бул шаарга ыңгайлуу бир жалбырактуу бактарга басым кылып, анткени булар биринчиден выделение кислорода көп. Чаңды дагы жутуп алат и шумоизоляцияны да жакшы кылат да. Айрым жолдорду салууда велотрасса кошо эске алынууда. Маселен, мэрия мисал катары көрсөтүп жаткан Юнус Алиев көчөсүндө 2 чакырымдан ашык аралыкка веложол курулат. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.